Саламатсыздарбы? Дагы бир жолу Кутман тагыздар менен мына бүгүн биз таңыбыз кара жорго менен башталды окшойт. Кайыктан чыгып атат десеңиз, мына могул эле кадимки колумдагы куурчак Арукеден чыгып атат. Бүгүн биз сиздерди ушул каармандарыбыз менен жана ойлоп табуучулар менен жакындан тааныштыралы деп чечтик. Бүгүн бизде конокто Канат Жаныбеков жана кызы Аруке менен келип калган маалы. Кош келиңиздер. Саламатсыңарбы? Анаңыздар жакшыбы? Жакшы. Анда эмесе алгачкы эле сурообуз, мына ушул оюнчуктарды сиз эмнеден улам, кантип, кандай жагдайда ойлоп таап калдыңыз деги эле эмне түрткү берди? Эң башкы себеби бул бизге белгилүү болгон бул керемет көч тасмасы болду. Актан Акылайдын үнү чыкканда эле кызым менен балам чуркап барып сыналгын алдына туруп, дээрлик жарым саат бою Актан Акылай менен саякаттап кетип жүрүштү. Анан бир күнү эле оюнчуктарын сурап калышты. Базарга чыгып, ошо оюнчуктарын таппай койдум. Карасам эле Машалар бар экен, анан Кытайдын оюнчуктары. Анан таба албай, ошо бир чети күйүнүп, намыстанып, анан кыялданып дагы анан ошол балдарыма өзүм оюнчук жасап берейин чечтиңиз. Канча убакыт алды? Мисалы, сиз Касымды өзүңүздүн уулуңуздун аты менен атап коюп турсуз бул жигитти. Мисалы, костюм, ошондой эле сүйлөй турган сапатка экен. Бул иштерин кантип жасадыңыз? Негизи 4 жылдан ашыгыраак убакыт кетип калды. Баарын ойлонуп, интернет блогторунан карап, деги эле бул оюнчук кандай жасалат, сүйлөө функциясы кандай иштейт, ошонун баарын бир 4 жылдай убакыт өтүп, изилдеп, анан чыгарганда, уже баарын билгендиктен оңойраак болду, уже жасай баштаганда. Бир 3-4 айда уже курчак даяр болду. Айтыңызчы, бул сиздин эфирден сырткары айтыңыз боюнча, балдарыңыздын көңүлүн алып коюу үчүн жана өзүңүздүн хоббиңизге ишке ашыруу үчүн өзүңүздүн негизги жумушуңуздун жарым убактысын алып, кемитип, анан ушул хоббиңизге бөлгөн экенсиз. Ар бир эле адам, мисалы, 3 баласы бар эркек мырза үчүн бул кадамга барыш оңой оңтоң иштердин бири эмес. Демек, өзүнүн жүрөгүнүн бир талабына моюн сунуп, ага аны менен иштөө дагы рахат келсе керек. Ооба, анткени кишиге деген негизи өзүнүн хоббиси болуп, ошол хоббиси менен иштеп, жакшы көргөн ишин кылса, бул адамга эң жакшы негизги нерселердин бири деп ойлойм. Ошол себептен мен дагы жумушумдун жарымын кыскартып, жарымын ушул оюнчуктарга бөлдүм. Жакшы. Азыркы тапта 2 оюнчугуңуз бар. Азыркы тапта 2 оюнчугум бар. Аруке жана Касым. Бул кызыңыздын атына коюлган. Арукеден собол узатсак, Арукеге айтыңызчы, сизге папаңыз жасап берген курчактын акыркы вариантын деп койсок болобу? Мындай бүткөндөн кийинки сезимдериңиз кандай болду? Ойнодуңузбу? Анан жакын досторуңузга көрсөттүңүзбү? Алар эмне дешти? Сизге жактыбы бул оюнчук? Аруке, бул сен, Сага окшош бекен? Күнүгө ойноп турасыңбы? Сүйүндүңбү атаң бергенде? Эң сон азамат экенсиң. Арукенин сүйлөгөнүн уктук. Салам, мен Аруке дейт. Жана кара жолго музыкасы экен. Касымдын үнүн уксак болот болду экен. Касымды сүйлөт койчу. Касым сүйлөт койсуңбу, Аруке? Касым канча жашта сиздин уулуңуз? Касым 4 жаш, 4,5 жаш. Салам, досум. Менин атым Касым. Сенин атың ким? Мен 4 жаштамын. Сен канча жаштасың? Мен ойногонду жана чоң атамдын айтып берген жомокторун укканды аябай жакшы көрөм. Сен чоңойгондо ким болгуң келет? Мен чоңойгондо коч болгум келет. Батыраак чоңойсом болот эле. Ата-энемди учакка салып алып, ата-энемди учак. Эң сон. Жакшы. Эң сон экен. Касым чындап эле учкуч болсу келеби? Ооба, Касым учкуч болгусу келет. Самолеттор менен жанакы мультфильмдерди көрүп, ошондой. Кимдин үндөрү жазылган? Кандай кылып жаздыңыз? Технологиясын кыскача айтсаңыз. Үндөрдү бул диктор жазып берди. Баланын үнү менен сүйлөгөн. Ошол ар кайсы тондорду тандап атып, ошо бизге ылайыктуусун жактырганын тандап алдык. Жакшы. Жана билесизби, дүйнөлүк дагы бир суусундук маркасы убагында, мисалы, Эркин, бул сенин суусундугуң деген аталыш дагы чыгарганда, сиз мисалы уулуңуз Касым менен Арукеге арнап чыгарыптырсыз. Демек келечекте жалпы кыргыз элинин уул кыздарына арнап, балким Канышай, бул сенин оюнчугуң деген аталыш дагы чыгаруу бир пландар барбы?
Ооба, келечектеги пландарыбыз негизи ушул оюнчуктардын азыр Касым менен Арук эле болуп атат. Анан 3-чү кызым да бар. Бир үй бүлө жасайлы деп атабыз. Үй бүлө жаңы Ата-атасын каармандарды кошуп. кошуп, ата-энесин кошуп, балким дагы кичинекей кулунун кошуп, ошол сыяктуу ойлорубуз бар. Жакшы. Демек массалык өндүрүшкө өтүп кетиши мүмкүн. Мүмкүн деп ойлонуп турабыз. Ошого дагы азыр даярдык көрүп жатабыз. Эң Эң сонун, сонун жакшы. рахмат Жакшы, сизге, саламатсыз. ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Сизерге чоң рахмат. Аруке, сага дагы рахмат келип бергениңизге. Жана ар дайым мына ушундай пайдалуу, ошондой эле учурда биздин бөөктөргө эң керектүү азыктарды дайындап айтасыз, жүрө бериңиздер. Ыраазычылык Рахмат. сиздерге. Бүгүн бизде конокто ойлоп табуучу Канат Жаныбеков жана кызы Аруке менен болду. Жана Касым да болбоду бизде эфирде. Касым жана Биринчи атабыз, балдардын атасы өз балдарына куурчак жасап, аларга жан берип сүйлөтүп дагы бүгүн күндө ушул ишти кеңейтейин деп турган максатына ийгилик кылып өтөлү. Эфирибиз уланат, достор, бир аздан соң көрүшөбүз.